Мына ушундай атагы чыккан Далайга Вижн курулуш компаниясы курган жаңы домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира чыкты. Туштагы подъездде, сегизинчи этажда эки бөлмөлүү сквозной планировкада эки комната квартира сатыкка чыгып атат. Ох, чарчап калдым, туугандар, заказдар көп болуп. Мына бул жакта бир блок, могул жакта бир блок. Сатылуучу квартира туштагы подъездде, сегизинчи этажда, эки комната, сквозной, арзан, 61 квадрат метрди ээлейт. И ар бир квадрат метри ошо 850 же 870 деди, ушундай деди да, экранга жазып коем. Дареги Ош шаары, областной больницанын жанындагы ушул Визиондун домун баарыңыздар билесиздер. Мына ошол туштагы подъезд, сегизинчи этаж, чыгыңыздар. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер ошо сегизинчи этажга чыгат экенсиздер. Так, могул жакта лифт установка болгон, жакында колдонууга берилет. Сатылуучу квартира мына тушта болуп калат. Жүрүңүздөр. Так, мощный бронь эшик, ачып киребиз. Эки комната, сквозной, 61,3. Бул жак зал, конок бөлмө. Двор тарап көрүнүп турат машиналар. Так, кухня болду, бул жак канализациялар. Так, баары жайында. Бул жак ажаткана, бул жак ошо баарыңыздар билген душ, бул жак спальная комната, пожарный вход да. Атсаңыздар, Нурзамандын дому. О, жаман шамал экен. Так, сонун аракетти кыласыздар деген ойдомун. Ушундай сонун квартираны алып коюңуздар. Эки комната, 61,3 квадрат метр баасы, анан ээсинин номери экранда жазылуу.